Ассалам алейкум, жылкы сүйүүчүлөр! Ушу дончак менен орловскийдин аргыны, кулун сатууга чыкты. Эркек, Бишкекте туулган, жакын эле келди Бишкектен, кашкасы айкашка жандар. Өтө курч. Бишкектен келгенине жаңы эле болду. Жаныбар. Толук маалыматты эгесинен алсаңар болот. Азыр омурлорунан көрсөтүп өтөйүн. Буту, колу таза, урулган, шиген жери жок. Чалып, эгеси менен байланышсаңар болот. Акчасы дагы тайга жараша жеңил коюлат. Аркасынан көрсөтүп өтөйүн. Жаныбар. Тайдын толук көрүнүшү. Тай өтө ничке эмес, жоон, жолпу. Ай, жаныбар. Акчасына келсек, акчасы 95 миң, кеми бар. Чалып байланышсаңар болот, номерин калтырабыз. Жаныбар. Ушу менен видеобузду аяктайбыз.